Bu yıl Kırgızstan Jogorku Evrazyalık Ekonomikalık Kenesine, Evrazyalık Hükümetler Aralık Kenesine jana Evrazyalık Ekonomikalık Komissiyanın Kenesine törögалык кылат. Анын алкагында Бишкекте ЕЭКтин жыйыны жана Евразия Экономикалык Форумы, Евразия Өкмөттөр Аралык Кенешинин отуруму өтөт. Былтыр мындай милдетти Казакстан аткарды. ЕЭКке төрагалык кылуу Кыргызстан тарапка өткөндүгүнө байланыштуу президент Садыр Жапаров биримдикке мүчө мамлекеттердин башчыларына кайрылуу жасады. Президент бул жылы биримдиктин ичин алдыга жылдыруу үчүн бир катар сунуштарды берди. 2022 жылдын 1 январынан тарта Евразиялык экономикалык биримдиктин органдарына төрагалык кылуу милдети Кыргызстанга өттү. Өткөн жылдарда биз дүйнөнүн бардык өлкөлөрүнүн социалдык-экономикалык абалына олуттуу зыян келтирген коронавирустук пандемияга кабылып, болуп көрбөгөндөй масштабтагы глобалдык өзгөрүүлөргө күбө болдук. Туруктуу өнүгүүнүн узак мөөнөттүү темптери менен интеграцияга жетүү үчүн Кыргыз Республикасы төрагалык кылган жылы төмөнкү багыттарга көңүл бурууну сунуштайт. Биринчиден, бул 2025 жылга чейин экономикалык интеграцияны өнүктүрүүнүн стратегиялык багыттарында белгиленген максаттарга жетишүү. Бул багытта биримдиктин бардык мүчө мамлекеттеринин тыгыз өз ара аракеттенүүсүн, ошондой эле Евразия экономикалык биримдигинин ар бир органынын стратегияны ишке ашыруу боюнча ишин улантуу зарыл. Биздин келишимде бекитилген 4 эркиндик принципин камсыз кылуу маанилүү. Бул багыттагы иштерде тандалма мамиле кылбастан, тоскоолдуктарды тез арада жоюу жана алардын кайра пайда болушуна каршы туруу үчүн эффективдүү чаралар менен механизмдерди иштеп чыгып, жүзөгө ашыруу керек. Бул маселе боюнча жыйынтыкка жетүү үчүн Евразия экономикалык биримдигинин сот тармагына тиешелүү статус берүү жана комиссиянын коллегиясына кошумча ыйгарым укуктарды берүү зарыл. Уюмдун ичиндеги өз ара соода жүгүртүүдө ар кандай бөгөттөргө кабылган учурларга байланыштуу өлкө башчы былтыр дагы маселе көтөргөн. Анда товарлардын тейлөөнүн, капиталдын жана жумушчу күчүнүн тегеренишинде бирдиктүү экономикалык мейкиндик үчүн кабыл алынгыз тоскоолдуктарга туш болуп жаткандыгын айткан эле. В целях реализации поставленной нашей стратегии задачи по устранению препятствий необходимо выработать действенный механизм автоматической отмены барьера при его выявлении и невозможности его повторного применения. Төрөк эркиндиктин үчөсү жакшы каралбайт да. Мисалы үчүн тарифтик эмес бөгөттөр болуп калат. Ошон үчүн Кыргызстандын баягы ар бир ЕЭКте кабыл алынган мыйзамга абдан мындай сезимтал келет да биздин базар, анткени бизге жаңы эрежелерди ойлоп табышат. Мисалы фитосанитардык стандарттарды өзгөртүшөт. Жаңы тех регламенттерди киргизишет, алардын баары албетте мындай кандайдыр бир тоскоолдуктар жаратат. Ошон үчүн тыңшап дыкаттык менен караш керек да, кандай мыйзамда кабыл алынат ЕЭКте. Кыргызстан ошол бүгүн төрагалык кылгандын эсебинен азыр баягы жашыл повестка, жашыл тема баш болуп атат. Экономисттер уюмга төрагалык кылуу алкагында бул сыяктуу көйгөйлөрдү күн тартибине чыгарып, жаңы механизмдерди ишке ашырууга чоң мүмкүнчүлүк бар экендигин айтышууда. Белгилей кетсек, өлкөлөр ортосундагы товар жүгүртүү акыркы көрсөткүчтөр менен 34% өскөн. Бул пандемияга чейинки көрсөткүчтөн 20% көп. Көл учурда жанакындай ЕЭКтин эрежелерине дал келбеген продукцияларды өткөрө коебуз деп көлө учурда ошону менен кармалып эле, ошону менен өткөрүлбөй эле кыйынчылыктар ошону менен жаралып атат да. А негизи ошо ЕЭКтин алкагында биз деген ошол эгерде үйрөнүп алсак, соода жүргүзгөндү, ошол товарларды өндүрүп жакшы иштеткенде эгерде үйрөнүп алсак, анда биз деген негизи эле ошол ВСП плюс деген программалар бар, Европага чыга турганда мүмкүнчүлүгүбүз түзүлүп калат. Андан дагы тиги жана дүйнөлүк соода уюмуна да жүрөбүз. Ошол башка мамлекеттерге чыкканга да мүмкүнчүлүгүбүз болот. Тоскоолдуктарды толук жоюу менен бирге биримдиктин арышын кеңейтүү артыкчылыктуу багыт. Бул жаатта президент Садыр Жапаров Жогорку Евразиялык экономикалык кеңешинин төрагасы катары ЕЭКке мүчө мамлекеттердин башчыларына инфраструктуралык долбоорлорду ишке ашырууну сунуштады. Евразиялык экономикалык интеграциянын 2025 жылга чейинки стратегиясында мүчө мамлекеттердин аймагында чыгыш батыш жана түндүк түштүк багыттары боюнча транспорттук инфраструктураны түзүү жана өнүктүрүү камтылган. Биз мүчө мамлекеттердин жана бүтүндөй биримдиктин экономикасына оң таасирин тийгизе турган инфраструктуралык долбоорлорду ишке ашыруу механизмин түзүүнү сунуштайбыз.
Misal katara Kıtay, Kırgızistan, Özbekistan temir yolun kuruu boyunca öte manilüü dolbordu aldıga jıldırıp, andan ары işke aşıruu maksatka ылайыктуу. Быйыл Евразия экономикалык комиссиясынын ишин баштаганына туура 10 жыл болду. Бул союздун идеяларын ишке ашырып, натыйжалуулугун арттыруу үчүн маанилүү дата. Буга байланыштуу бардык мүчө мамлекеттерде масштабдуу маалыматтык кампанияларды жана иш-чараларды өткөрүү сунушталууда. Бул жаңы түзүлгөн уюм болгондон кийин баягы калыптануусу, калыптануучу этапта болуп атат. 5 жылдан ашып калды. Биз ойлойбуз, эгер жанагы келишимде каралган негизги принциптер, жанагы эркин соода экономика жүргүзүү, жанагы аймактарда жанагы эркин жанагындай соода экономикалык бардык нерселерди шарттары түзүлсө, бул уюмдун жылдан жылга аброю артат деген ойдобуз да. Анан Кыргызстандын экономикасына бир биз ойлойбуз, эми мына ачын айтканда биз ушул ИАЭП аркылуу биз көптөгөн баягы мүмкүнчүлүктөрдү түзүлүп атат, биз ошолорду пайдаланышыбыз керек да. Келишимдерге ылайык мүчө мамлекеттер ЕЭПке төрагалык кылуу милдетин алфавит тартибинде бир жыл аткарышат. Евразия экономикалык биримдиги 2010 жылы Беларусь, Казакстан жана Орусиянын бажы биримдиги катары түзүлгөн. 2015 жылы уюмга Кыргызстан менен Армения кошулган. Бактыгүл Султанбек кызы, Бекзат Машрапов, ЛТР, Бишкек.